Биз жакшы эле сүйлөшөбүз да, суранып, жакшынакай сүйлөшсөк болуптур деп, андан кайра баштады. Эми мына өзү ал жагын сот чечет эми. Мыйзамга каршы чыккан адам жок бул жердечи. Туура. Мыйзамга каршы биз баардыгыбыз мыйзамга баш ийип, мыйзамга баш ийип, мамлекетти колдоп, биз макулбуз. Сиздерге рахмат ошондой, жигиттер. Биз буларды үркүтпөшүбүз керек. Эртең буларды сиз деп, буларды колдоп, буттап, ушундай мамиле кылбасак, бизге ким экономикабызды өстүрөт? Жанар мырза, ушуну өзүң как мэр катары, иним катары ушуларга бир поддержка берип, жардам бер. Туура, эми буларды чынын айтканда биз бузган жокпуз, уже бузулуп калган да. Төлөгөн эке, бузулуп калган булчу. Анан бул жактагы эл чогулуп барган, бизге парк кылып бергилечи. Могул жерде үйлөрдү карагыла, алдында бир парк жок. Анан келип парк болсо дедик. Биз жаман айткан жокпуз, жакшынакай кылып, алмакчы жолу менен сүйлөшүп, бири бирибизди кагып силкпей, жакшынакай кылып жер берели деп атабыз. Бул кишилер просто ишенбей калган жана 2000дей адамга бере албай атасыңар, бизге кантип бересиңер деген суроо болуп атат да силерде. Биз почти анын бир миңдейин уже чечтик, аз калды, аз эле калды. Дагы жакында 380 чечебиз, туурабы? 380 коммерциялык объект чечебиз. А силерге ошо жакшынакай жерди урушпай, талашпай баргыла, кааласаңар, кепилдик катты берип, ошол жерде мен видеого сүйлөп, силерге мына деп, кепилдик катты өзүм тапшырып, туугандар, мына бир айдын ичинде силерге толук өткөрүп беребиз, азыр могу кепилдик катты алып тургула, жерге ыраазы болгула деп, ошондой кылалы. Мен баргыла, барыңар, видеого сүйлөп, кол коюп берип, мындай бекители ошону. Ош шаарынын мэри Жанарбек Акаевдин тапшырмасына ылайык, Касымбеков көчөсүндө өз билдемдик менен тосуп алган тосмолорду алуу иштери жүрүп жатат. Аталган жайга заман талабына ылайык парк куруу иштери каралган. Болду. Ош шаарынын бекитилген башкы планга ылайык жана Жанар Кубанычтын берген тапшырмасына ылайык, Касымбеков көчөсүнүн оң тарабында жайгашкан аллея, парк, жашыл аймакты бошотуу иштери буга чейин жүргүзүлгөн. Ошол жерге өз билемдик менен курулуш куруп аткандыгы аныкталып, бүгүнкү күндө ошол курулуштарды алдык. Азыр Жанар Кубаныч дагы бүгүн келип, элдерге дагы түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Эртеге майрамдан кийин буларды алмашуу боюнча иштерди алып бара турган болдук. Бул жерде жалпы 14 жеке менчик укугу катталган. Өзүңөр көрүп тургандай, баардыгы бошотулган. Бир гана ушул аркада Бакмут чайканасы, андан кийин заправка калды. Аларды биз сотко бергенбиз мыйзамда көрсөтүлгөн тартипте. Бирок ошого карабай, бүгүнкү күндө суу светтерин үздүк, тосмолорун алдык. Ал эми алыктап, аркадагы жекелик каналдын корку аймагы 8 метр толугу менен бошотулуп, бүгүнкү күндө ачылды. Жакшынакай парк кылып, бул жерде элдин баары эме турабы. Ана, болду. Эл, бирок бул ишкерлерди капа кылбайбыз, парк кылып беребиз силерге. А кыйкырыктар болушуп. Азыр мындай кылабыз, жакында болбосо элге салабыз. Жакында парк керекпи, керек эмеспи деп. Керек, баардыгы. Керек дегендер көпчүлүк болот, туурабы? Баардыгы деле күтүп атабыз. Бул жерде биз эми ресторан салабыз дебесек, тойкана бири бирибизге курабыз дебесек, биз парк кылып атабыз эми. Туура. Жер бергиле. Современный парк. Ээсине анан парк берилет. Беребиз, жер беребиз. Жанагындай ойной турган немелер болуш керек. Элдер кыйналып атат да, баягы мэрияга баргансыңар силер. Мен дагы жолугуп кеткем. 3 күндөн кийин кабар алайынчы силерден, а? Келип кетем, сөзсүз келип кетем. Киме жооп берсин ал жер болду, башка бизге парк керек, айтасың. Эм алайын.